Assalomu alaykum ardaqtuv zamandaşlar, qimmatduv mekendeşler, amansızdarbı, salamatsızdarbı? Sizler buğa çeyin üylördün içki remontun jasaganğa aboylordu tartıp koyçu dedinizdir ilego. Oşon üçün men Ordolu Oş şaarındağı en çoğun aboy market Redeko dükönüne kele jatam. Al Oştogu Datka, je bolboso Tatan Soda Borborunun ortonku birinci çoğun korpusunda jaygaşkan. Бул Оштог Аскар Шакиров көчөсү түз Юго-Востокко кетесиздер. Азыр мен Датка соода борборунун маңдайында турам. Мына ушул Эко Исламик банк тарабынан дагы кирсеңиздер болот. Мына ул ортоңку корпустун оң жагынан бул жактан да кирсеңиздер болот. Негизи ушул корпуска киресиздер, биринчи кабаттын төрүнө чейин өтөсүздөр. Ошол жакта Redeko Aboy Market жайгашкан. Мына көрдүңүздөр бү? Мен бир паста кирип келип калдым. Бул ортоңку корпустун түндүк тарабындагы негизги ряд менен түз төрүнө чейин келдик. Redeko'го жакын келип калдык туугандар. Мына бул маңдайдагы күнчыгыш тараптагы кот менен дагы кирсеңиздер болот. Тетиги төрдөгү эшиктен киргенде эле сол жакта Техно Макс үй тиричилик буюмдарын саткан атайын маркет бар. Андан өткөндөн кийин туугандар көрүп турасыздарбы? Redeko Aboy Market'i. Дал ушул жерге келесиздер. Абойлордун өтө көп ассортименти бар. Бул жерде ар дайым бизге Redeko абойлорун көрсөтүп жүргөн менеджер жигит Дайыр Мырза даяр турат. Азыр баарын көрсөтүп берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы Дайыр Мырза? Рахмат. Иштеп атасыздар? Иштеп атабыз. Жакшы. Иштер кандай болуп атат? Түз келеби? Иш жакшы болуп атат. Айтыңызчы, бул жаңы жылга быйылкы жаңы жылга карата 2021 жылга карата кандай жаңылыктар? Кандай ассортименттер болуп атат? Быйылкы 2020-2021 жылга жаңы ассортименттер алмашып уже илинип атат. Сатыгы уже башталды. Андан сырткары буга чейин келген абойлорго да скидка болуп. Скидка жасап атасыздар? Скидка жасап атабыз. Арзандатуулар жүрүп аткан убага. Данный момент акция барбы жокпу? Азыркы убакта дагы акция абойлор бар, аларга дагы бир токтолуп өтөбүз. Андыктан биринчиден келген жаңылыктарды тааныштырып өтсөк. Жалпы азыр Redeko'да. Негизи Redeko абой маркетин биз Оштогу эң чоң абой маркет катары билебиз. Ассортимент көп дүкөн катары билебиз. Канча ассортимент бар абойдун? Канча түрү бар? 3000'den aşık türü var. Oho, 3000'den aşık. Bizim filial Büt Respublika Cayılgan'dan Bişkek Oş Çalavaçarlarında firmalık dükkanları Cayılgan'dan. Anda direktlerinde ait ötöz. Bardık magazinler üstte asortiment bir de görsötülgün. Бар, бар. Бар, толук бар. Түшүнүктүү. Мен сиздерчи, эмнени көрсөтө турган болсоңуз, баарын сиз менен кошо көрүп чыгам. Даярсызбы? Рахмат, даярбыз. Ана жүрүңүзчү. Redeko'нун заманбап туш кагаздарын баарын көрүп чыгасыз. Бүгүн баштап өтсөк, бизде зал боюнча, стилистика боюнча келтирилген ар бир чыгарылган заводдор боюнча бөлүнүп илинген. Андыктан баасы боюнча дагы сортолуп ирети менен илинген. Бизде биринчи эле катарда мындай ак абойлор жайгашкан. Мунун бир улуну 25 квадрат метр болот. Бул 1 тонна, да? 1 тонна абойлор. Муну каалаган потолокко, офиске, чоң мекемелерге гана иштетсе болот. Үйгө да колдонсо болот. Мунун үстүнөн краска менен 10 жолго чейин краскалаганы болот. Охо! Анда потолокко ушуну жабыштырып туруп, краска берип койсок болот экен. Потолокко жабыштырып, бир эле жолу жармаштырасыз, кийинки ремонтту муну алмаштырбайсыз, болгону үстүнөн түсүн гана өзгөртүүгө болот. Машалла, жакшы. Булардын баасы канча сомдон канча сомго чейин? Баасы 1500'дөн 2500'гө чейин. 1.5'дан 2.5'ка чейин. Россиядан келген бар, Украинаныклары, Германияныклары, баасы ошого карап кете берет. Кете берет. Сапаты барыныкы эң жакшы. Жакшы. Дальше. Андан сырткары бизде бул уже краскаланбайт, бул уже гүлдүү абойлор. Гүлдүү абойлор. Бар эле абойлор моюшу болуп жүрөт. Жууй турган өзүнүн ыкмасы болот. Бул абойлорду жууганы болот. Муну катуу щетка менен жышканы болбойт. Жеңил жумшак губка менен жууса болот. Ошондо кандай? Муну полумоющий деп айтабызбы же? Муну эми бизче кыргызча айтканда полумоющий деп ушундай аталып калган. А так бул деле ошол сууга нымга туруктуу калганда жууса болот. Болгону катуу щетка менен гана жуулбайт. Бул абойлордун баасы 800'дөн 1000 сомго чейин. 800 сомдон 1000 сомго чейинки абойлор экен.
Арзанырақ тар екен да бұлар, а? Бұл метровая бөлерді, что 1 метрлік болады, рулонда 10 квадрат метр. Бұл ең арзан деген бөлер бар. Андан да эконом классы бар. Бұл қысқа бөлер, бұл беттерде жайғашқан. Бұлар турасы кішірек екен, а? Турасы кішірек, чоң бойдым, оның тең жарымысы болады. Бұның турасы 53 сантиметр. 53 сантиметр. 53 сантиметр. 5 ле квадрат метр болот. Баасы 420 сом, 500 сомго чейин болуп бөлүнөт. 420 сом, 500 сомго чейин болуп бөлүнөт экен да. Булардын дагы түстөрү, гүлдөрү ар түрдүү болот экен да. Аябай жакшы. Буну да колдонсок болот экен да. Бул абойдун өзгөчөлүгү, кыска бойлор, кухнянын атайын кухнянын абойу болот, моюши. Конголеоновая пропитка менен жүрөт, алар майга, ысыкка, парга чыдамдуу болот. Алар только ушундай кыска рулонда гана чыгарылат. Алар чоң размерде болбойт. Өзгөчөлүгү мунуку ушунда. Ушундай деңиз, а? Биз али кээде спальняга жабыштырган абойду кухняга уруп коюп атпайбызбы? Адаштырып коюшат, ооба, анын атайын биз секреттерин билип алыш керек. Анын ушундай түрлөрү бар. Аны айтып, кеңешип консультация беребиз. Андан сырткары бизде балдарга арналган ушундай эмелер бар. Детский комнаталар. Детский комнаталар абой бар. Бул жакта мындай деңиз. Охо. Мындай корабль көрсөткөн. Бул бетте мо мультфильм каармандары чыгарылган. Охо. Бул балдар сүйгөн. Караңыздарчы. Мына ташкы мультфильм бар. Мына. Ошол мультфильмден алынган мол абойдун бас мына чыгарылган. Ай, ошол сонун экен, а? Анан кийинки чыккандар мындай холодное сердце деген бул да ошол мультфильмден алынган абойлор. Бул балдарга аябай жагат да. Бул балдарга жагат. Эң жакшысы ушул ба. Балдар тез кирдетип сыйрып койбош үчүн мунун бет атайын винил менен ушундай бе? Бул моюши мунун үстүнөн таланда катуу нерсе тийсе сын башкача экен, а? Мунун өзгөчөлүгү ушунда турат. Булар канчадан болот? Рулону 2000 сом, 2500 сомго чейин. 2000 сомдон 2500 сомго чейин. Ушул турган катардагылар да, детский абойлор экен, дейби? Детский вкустагы абойлор экен да. Мындан да сонун турбайбы? Бери тартыңыз, ушунда бир катар көрүп коеюн. Бул дагы бар. Шаарбы эмне? Бул атайын шаардын мондай кооз имараттары түшүрүлгөн. Жөн болсо сонун чыгып турат, караңыздар. Мындан калган түстөрү бар, бул сервис бар, бежевиси бар. Бул үйдүн жарык каралына карап, ар ким өзүнүн ушул табитине карап подбор кыла берет. Подбор кылып тандап кетсе боло берет. А сиздердеги абойлор баардыгы оригиналбы же мындай китайский, анан Өзбекстандан келген абойлор да барбы өзү? Биринчи орунда ушул сапат турат. Бул постоянно биз ушул жашаган үйгө жармаштырылган үчүн бул сапатына өтө чоң көңүл буруш керек. Азыркы күндө муну көп жарандарыбыз билбейт, анан арзан болсо жакшы деп ала беришет, бирок мунун зыяндуу жагыны карап коюш керек. Себеби бул винил менен чыгарылган үчүн анын кооптуу жагы бар, анан коопсуз дагы жагы бар. Ошол бүт сертификаттарын сурап туруп, анан ошого карап алган жакшы. Бүгүнкү күндө эң сертификат бере алгандар товарын тастыктай алгандар, бул Россия, Украина, Германия, Италия, бүт Европа мамлекеттери ошондой сертификат бере алат. Бүгүнкү күндө мына Кытайдан, Өзбекстандан чыгарылаткандар алар копия кылып чыгартат, бирок аларда мындай чыгарылган продукциясына сертификаты барбы жокпу аны так айта албайбыз. Бирок сапаты сиздердикине жетпейби? Сапаты жетеби? Окшоштугу окшош, бирок жармаштыргандан кийин бир аз убакыт өткөндө алар мондай четтери сыйрылып кайрылып баштайт, аны алган адамдар өздөрү уже байкаган болуш керек. Байкаган болуш керек. Түшүнүктүү. Айырмасын билип анан алыш керек экен да туугандар. Оригиналын алыш керек экен да сапаттуусун. Так, мынау спальняга кетет окшойтобу? Бул бетте ошол көнчө ошол кыз келиндерге арланган спальняге бул отделде ушундай жалаң гүлдүү абойлор көрсөтүлгөн. Абойлор экен, а? Мына кыздардын, келиндердин комнатасына аябай жакшы экен да, сонун. Так, андан кийин. Ого, мына жакта да сонун бар. Бул өтө өзгөчө абой. Бул атайын Германиядан бул Россияга чакырылып иштетилет. Бул Дитер Лангер деген дизайнер киши. Ошонун көрсөтмөсү менен ушул азыркы бүгүнкү күндө эң тренд, азыр бүгүнкү күндө мода деген абойлорду ушул киши могу дизайн түзүп мынтип чыгарып берет. Тиги сүрөттөгү киши ким да? Тиги сүрөттөгү киши ошол дизайнер. Мунун өзгөчөлүгү, бул жерде мына токтоло кетели, бул мунун калыңдыгы мындай түшүнүктүү болуш үчүн көрүүчүлөргө бул почти линолеумдой эле калыңдыкта болот. Бул атайын жаман калың го. Бир чоң бизде обычно мондай сүрөтчүлөргө сүрөт тарттырышат, дубалга анын ордуна монону эле жармаштырып койсо болот. Сүрөт тартып койгон сыяктуу эле. Сүрөт тарткан сыяктуу болуп чыгат. Могул турган могу куштары, дарактары полностью мондай колго кармалат. Монтип кармап сезип көргөн болот. Мындай 3D сыяктуу экен да, э? Карасаңыздар. Бул 3D точно бул. Акварельник айткандай маслина краска тарткандай эле ошондой эле сүрөттүн эффектисин берет. Бул ушул чоң
сүрөттүн ордуна ушул абойду колдонсо болот. Булар канчадан кетет? Бунун рулону 3500 сом. Бул азыр арзандап калган баасы, бул 4500 болчу. Мурда. Мурда 4500. Кымбатыраак болчу экен да? Кышкы мол кишини арзандатып, балдарына скидка жүрөтөт. Аябай сонун абой экен. Тетиги аккуларда бери тартыңызчы. Мындай көрүп эле коёлу. Бул коллекциядан. Сонун көрүнчү керек, золотистый. Золотистый үстүндөгүсүн тартыңбы? Золотистый, көрдүңүзбү? Аябай сонун. Ого-ой. Жаныбарлар жакшы көргөндөргө фламинго. Мына караңыздар. Аябай сонун көрүнөт экен, айы. Азамат киши экен. Сонун ойлоп таптыр. Так, 3500 сомдон тегерегинде. 3500 сомдон тегерегинде. Бул дизайнерска болгон үчүн бул только бир эле жыл анын эсептөлүү гана штукта чыгарылат. Бул көп чыгарылбайт. Көп чыгарылбайт дегиз. Кээбиркилерде чыгып атка ограниченная серия дегендей. Оо-оо. Ошол сыяктуу. Түшүнүктүү. Дальше. Андан сырткары бул бетте бизде Италиянын абойлору ушул катары. Италиянын абойлору. Булар уже бөлүнгөн. Бул буга чейинки көргөн абойлордон дагы өзгөчөлүгү мында винил слою эки жолу басылат. Эки слой басылат. Өзгөчөлүгү бул жерде муну карап көрсөңүз мында гүлү аябай көрүнөт. Мунун абойдун веси дагы тигинкине караганда көп эле оор болот. Бул да мындай кыйла эле оор экен э. Материал да калыңыраак. Калыңдыгынан билинет. Калыңдыгынан билинет экен. Бул жармашканда эмнеси өзгөчөлүгү бул жерде фон менен экинчи үчүнчү гүл турат. Бул мондай визуальный мондай теневой мондай көлөкө сыяктуу эффект берет. Ошон үчүн эки гүл мондай ажырап тургандай. Бизникилер муну 3D түшүнөт. Чынында эле бизде 3D ошентип калтып калган элине айтып калышат. Итальянский абойлор негизи мындай кымбат жүрөт а мындай. Итальян абою буларда ошол аз гана эсепте чыгарылат. Ошон үчүн баасы дагы 3000 жогору болот. 3000, 6000, 7000 анан дагы жогорулар бар. Аны бөлөк ар ким өзүнө заказ кылыш керек болуп калат. Байкап жүрсөңүз керек, мен көп мындай өтө ремонтун жакшы кылган үйлөргө барып тартып калам да кедечи. Итальянский абой койгонбуз деп мындай баасында ошого жараша кымбатыраак айтышат да. Ошого жараша экен да. Ошого жараша болгондой, себеби бул Италиян абою бул болгону эми шаар боюнча эсептелүү гана кишилердин гана үйүнөн тапканга болот. Түшүнүктүү. Дальше. Ошондо. Итальянский абойлор канчадан канчага чейин? Итальян абою 3500 сомдон 6500 сомго чейин. 3500 сомдон 6500 сомго чейин. Ушуларды тандап, түрдүү гүлүн ала бересиздер туугандар. Паласатыйлары да бар экен, жакшы. Биз бул катарда ушул орто эсептеги Италиян абойун карадык. Андан сырткары ушул жерде токтолуп кетпесек болот. Бизде плиткалар бар. Кафель. Кафель бар. Россияныкы, Турциянакы, Италия, Испаниянын кафелдери. Булар чыныгы кермогранит, муну урганда да сынбайт. Ысыкка, суукка баарына чыдамдуу. Мунун бетиндеги лак өтө прочный болот. Бул эч кандай мондай жаракка кетпейт мындан. Өтө оригиналдар экен да булар, э? Булардын өзгөчөлүгү бизде стандарт плиткага үйрөнгөнбүз. Булардыкы бир аз бөлөкчө размерде келет. Туурасы 50 см. Мындан эле 12 см болуп калат узун туурасы. Азыр кийинки чыгарылып аткандар уже мондай өтө чоң болуп чыгарылып башталды. 60 см бул жагына 1.20. Чоң экен да? Мунун жакшы жери мондай уланган шов азыраак болот. И мондай бир чет көтөрүлүп кетпей сынып калбаган жакы шов. Сплошной болот экен да? Чоң болот экен да? Жакшы. Төрдөгүлөр кандай болот? Төрдөгүлөр бул жактар полго коюла турган кафелдер. Бул жерде көрсөңүздөр мондай накта могул жыгачтан жасалган паркет досканын эффектиси ошондой болуп чыгарылган. Мында дагы ушул паркеттин досканын сүрөттөрү берилген. Бул ар түрдүү экен э, могулдарды нары түрткөндө, бери түрткөндө. Бул ар түрдүү. Түрлөрү көп экен да. Ар бир катарда 10 түрү көрсөтүлгөн. Ох, муну орнаментти тартыңызчы бери. Андан сырткары мондай Ойбай. Орнамент тандаса болот. Сонун жүрүп турат. Мондай этникалык сүрөттөр бар. Жакшы. Бул ар бир ушул. Мына дубалдагылар деле экен, э? Дубалдарда ушул 60га 1.20. Булардын баасын канча сомдон канча сомго чейин деп айта аласыз? Мунун баасы 1500 6500 сомго чейинки плиткалар бар. 1500 сомдон 6500 сомго чейинки плиткалар. Так, жакшы, кийинки катарга өтөбүзбү? Кийинки катарга өтөлү. Бул жак касса, э? Бул жак кассабыз. Зал нең төр жагы. Мындан сырткары бизде биздин ушул фото абойдун отделы бар бул жерде. Сизге көрсөтүп токтоп өтпөсөк болбойт. Бизде фото абойдун уже жаңыча түрүн өтүп баштадык. Модульный картина болуп чыкты. Андан бери муну азыркы сүрөтчүлөрдүн эң современный сүрөтчүлөрдүн ушул сүрөттөрүн мондай картина алып чыгарып баштадык. Бул оригинал сүрөтүнө караганда ошонун эле прототиби, бирок баасы бир топ арзан андан.
Бул оригинал сүрөт эмес, мына колдо тартылган эмес, бирок печат болгон, да? Колдо тартылган эмес, ошону эле печаттап эми муну чыгарып берилген. Үй келгенге болот. Бул жакта да мага көрсөтүлгөн, мага кыргызча өзүнө мага нукура жайлоо. Оо. Боз үйлөр. Ушундай фотопойлорду заказ берсек болот экен, да? Буларда заказ берип, мунун дагы өзгөчөлүгү, сүрөтчүлөрдүн сүрөтү бир эле размерде болсо, муну уже кичинекей кылып бөлдүрсөңүз болот. Мындан да чоң болуп заказ кылсаңыз болот. Бардык размерге чыгарылып берилет. Мына дубалдарда турат го фотобойлор. Ушундай залдын, холдун бир жагына сплошной фото жайлоонун сүрөтүн, жаратылыштын сүрөттөрүн түшүрсө боло берет. Бардык жаратылыш каалаган сүрөтүңүздү тандайсыз. Сиз айткан үйүңүзгө ылайыктуу размерде чыгарып бере алабыз. Бийиктигине болобу, туурасына болобу, бардык туура келет. Сүрөт туура келет. Жакшы. Бул бетте уже даяр чыгарылгандар бар. Бул жакта гүл Мол жерде образецтер монтип көрсөтүлгөн. Альбомунан көрүп туруп тандап алсаңыздар болот. Ушуга карап тандап ала берет экенбиз, да? Булар эми фотобой болуп жүрүшөт, да? Бул фотобой. Фотобой. Мунан да дагы ар биринин мындай гүлдөрү түшүрүлүптүр, э? Бул жерде бул готов, ушул ар түрдүү размерге берилген. Мунун өзгөчөлүгү бул Redeco фотобою, бул биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы өндүрүштөгү фотобой. О, Кыргызстанда өндүрүлөбү? Өзүнүн фирменный обоюсу ушул болот. Ооо, мына атам экендик өндүрүш, туугандар. Караңыздар, атам экендик өндүрүш. Өзүбүздө өндүрүлөт экен, өзүбүздө чыгарылат экен. Демек өзүбүздүкүн дагы көбүрөөк алышыбыз керек. Так, дальше. Кийинки катарга өтүп кетип калдык. Кийинки бөлүккө өтөлү. Бул жакта бул да өтө өзгөчө обой. Бул Европанын ошол дизайнерлеринен чыгарылган Бельгиянын обойлору. Бул дагы классика, неоклассика, хай-тек стилинде даярдалган обойлор. Булар канчадан? Мунун баасы 2400 сом, 2700 сомго чейин. 2400, 2700. Так, кийинки катар. Бул жактан ылдый түшкөн сайын уже баасы да төмөндөй баштайт. Бул катарда Россиянын обойлору көрсөтүлгөн. Российский обойлор. Бул деле ошол эле бирдей эле качествода болот. Германия, Италия менен булардын иштеткен сырьёсу баары эле бир эле жерден келет. Болгондо булардын дизайн бөлөк, чыгарылган жагы дагы бөлөк болот. Жакшы жери Россиядан келген обой бизге жакын болгондуктан баасы дагы бир кыйла төмөнүрөөк болот. Анан биздин элге дагы жеткиликтүү баа болот. Сапа жагынан алганда ошол эле Германия, Италия менен тең эле болуп калат. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Российский обойлордун дагы түрлөрү бар экен. Демек российский обойлорду канча сомдон канча сомго чейин ала алабыз? Россиянын обоюну азыркы башынан баштап өткөндөй 1000 сомдон 2000 сомго чейинки баалар бар. 1000 сомдон 2000 сомго чейинки баалар. Мына жакта да бар экен. Ортоңку катарга келип калдык. Көрдүңүздөрбү? Каалаганыңыздарды тандап ала бересиздер. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Тандаңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, жакса алыңыздар. Анан бул жерде консультация беришет. Дайырбекте баарын айтып беришет. Так, кайсы катар көтөрөбүз? Бизде быйыл бир аз табит өзгөргөндөн элден чыгыш стили. Чыгыш стилине өтүп, баары мындай уже натуральный, естественный моундай таш сыяктуу чыгарылган, могул бетон сыяктуу чыгарылган моундай фактурага аябай көп басым жасалып атат мүмкүндө. Ооба. Ушул обойлорду дагы көрсөңүздөр болот. Ушун эле Италиянын түрү да бар, бул российский варианты. Бул российский варианты. Мунун баасы бир аз төмөнүрөөк, бул азыр баасы арзандатылган 2320 сом эле, азыр 1820 сом болуп калды. 1820 сом. Түшүнүктүү. Тэгээ тиги канча экен? Тиги бул бир аз бөлөкчө обойлор, бул этникалык стилде болот. Бул өзүнүн мындай кыргызча жасалышта же бөлөкчө улутта жасалышта комнаталарга иштеткен болот. Болот. Мындай кыргызча мондай штырдак сыяктуу. Чайканаларга иштеткен болот экен. Бизче восточный стиль деп коет. Ооба. Мына караңыздарчы, восточный стилинде. Жакшы обойлор экен. Булар деле ошол эле баа да, 1500 сом тегерегинде. Баасы бул 1650 сом. 1650 төмөнүрөөк андан. Бир аз төмөнүрөөк андан. Так, каягын өтөбүз? Эми бул катардан көрөлү, бул биздин эң жогорку сапаттагы элитный обойлор. Эң элитный обойлор, бул элитныйдан эксклюзив болот. Булар ченелүү гана рулондордо келет. Ошо жана айтып өткөндөй эсептелүү гана кишилер гана алат. Мындан баалары деле кымбат эле кымбат эмес. Эми ушул магазин ичинде эң жогорку баадагылар ушулар. 6100 сом рулону. 6100 сом. Мына бир рулону 6100 сом. Узуну 10 метр болот, туурасы 10 метр болот, туурасы 1 метр 6 сантиметр болот. 6 сантиметр рабочий, не рабочий, ал? Рабочий, рабочий. Рабочий. Ооба, 1 метр 6 сантиметр болуп эсептелет. 10-60 квадрат чыгат, бирок таза иштелгени көбүбүздө адашып санап алат. 10 квадрат болсо 10 квадрат иштетет, бирок рулондун так иштегени 8,5 квадрат гана полезный болот.
Ondan kalgandım o gülün tergenge biraz hoşkongo şunsu menin эсептелип чыгып кетет. Чыгып кетет деңиз, а? Бардык комплект бизде 2-дан 3-төн өзүн жуу менен болот. А бул гүлү менен өзүнүн однотонкасы көрсөтүлгөн. А керек жерибизде андай гүл менен однотонка плюс кошумча полоскалар менен да берилет. 2-дан 3-төн комплект менен жасаган болот. Чоң үйлөргө ошол 2-ни 3-тү колдонсо жакшы чыгат. Чоң үйлөргө. Чоң үйлөргө. Жакшы жери бул ушул Labolion сайтына кирсе өзүнүн даяр дизайн проектиси бар, ошондо гана өзүн каталогторун көрүп алат. Каталогду көрүп, өзүнүн азыркы жасалып аткан үйлөргө колдонсо болот. Демек, булар 6100 сомдон. Рулан 6100 сомдон. 6100 сомдон. Мына жакта 5700 сомдуктары да бар экен, эми булардын ар түрдүүлөрү бар. Айырмалап карап тандап ала бересиздер туугандар. Бул эң элитный абойлордун катары экен. Мына ушул Redeco дүкөнүндөгү эң кымбат баалуу абойлор экен. Тээ үстүндө тургандагы аябай жакшы көрүнөт экен. Көрдүңүздөрбү? Эжелер, жеңелер, жактыбы сиздерге? Жакшы. Сонун көрүнөт экен. Эми кайсы катарды көрөбүз? Бул катар көтөрүлө бизде өзүн бир бөлөкчө белгилеп кетпесек болбойт. Бул Италиянын дизайны менен ушул чыгарылган абойлор. Муну көрүңүздөр. Италия дизайны менен. Ошол эле Италия, мунун сапаты дагы ошол эле. Просто баасы мындан кыйла төмөнүрөөк, бул 2600 сом турат. 2600 сом. 2600 сом. Бул бир аз жукараак болобу жанагыларга караганда же бирдей эле? Ошондой эле. Калың жукалына саналбайт, бул рулондун килограмм эсептелет. Рулондун килограмм. Килограмм эсептелет. Жакшы рулондор ошо 2-ден жогору болуш керек. 2,5, 3, 3,5, 4 болот. Анан эң чоңдору итальянка айткандар, алар 5,5 килограммдан жогору болот. Булар канча сомдон? Булар 2600 сом. Булардан азыр арзандатылып турган кези, бул жакта да ошо бүт жана көрсөтүлгөндөй ондой жакшынакай абойлор экен, э? Азыркы моо жаратылышка көп басым жасалгандыктан жана анда мондай дарак пейзаждар аябай көп чыгарылып атат. Жаңы абойлор көп келип турат. Жаңы абойлор аябай көп. Былтыркыдан салыштырмалуу ишти 1,5 эсе дагы көбөйтүргөнбүз. Эми моо жаңы жылда мындан кийин дагы кошобуз. Биз былтыр стройка кылдык эле, айылда атабыздын үйүн. Ошондо бул абойлор каякта эле, э? Бул жок эле. Жыл сайын жаңыланып турат. Азыр бир абой мурда 2 эле жыл чыгарылган болсо, 2 жыл кеде 3 жылга чейин азыр дизайндын көптүгүнөн, чыгарган заводдордун көптүгүнөн ашып барса 1 жыл же 6 айлык гана өмүрү бар. Күнүгө жаңыланып туруп атат. Талап дагы ошого жараша. Ошого жараша. Анан сырткары бизде могул ортолукка чыгарып даярдап коебуз. Мондай. Булар эмне? Сары баалар менен белгилейбиз, сары жашыл. Бул арзандатылган абойлор. Мунун баасы ошол айтып өткөн жана башына көргөндөй 420 сомдук, 450 сомдук абойлор. Мунун баасы 300 сомго түшүрүлгөн. 300 сом, 150 сом. То есть биягы распродажа. Бул распродажа. Распродажа десе көбү брак деп ойлойт, же эмне болгон деп ойлойт. Просто распродажа болгонун себеби бул дизайн кайра чыгарылбайт. Чыгарылбайт. Кайра чыгарылбайт. Эсептелүү рулон гана калган. Рулон калган. Акыркы ошол 1-2 коробка калып ошол бир үйгө жетерлик калганда заводдо чыгарылбай калса бул уже распродажага айланып кетет. Ушуларды арзаныраак карап алса болот экен да, аябай жакшы болот экен, а? Караңыздар. 53 сантиметрликтердин распродажасы, бул бетте 1 метрликтердин арзандатылгандары бар. Нарагындабы? Бөлүп койгонбуз бул бетте. Так. Ушул эле жанагы 1,5 сом деген могу гүлдүлөр азыр 700 сом, бул жакта 800 сом. Ушакта да жакшы. 800-960. Тапса болот экен, э? Тапса болот. Сонун. Так. Жакшы. Мынаулар эмне эле? Бул полиурен, полиуретан плинтустары, бул декор дизайн Россияда чыгарылат. Гипс эмеспи? Гипс эмес. Бирок гипс слабый жери, гипсте мондай курсаңыз сынып калат, ушаланып кетет. А бул ушаланбайт, кырылбайт дагы. Катуубу бул, а? Бул өтө катуу. Жакшы жери бул күйбөйт. Күйбөйт, э? Совсем башкача экен. Бул жерде көрсөңүз, бир 10 чакта түсү көрсөтүлгөн, бул жерде ак, бир аз мондай сарыгайып молочный болуп кетет. Бул жерде уже сер аралашкан, бул жак шампан цветте уже молочный, слоновый кость дейт. Дальше уже серый, коричневый. Ар түрдүү золотый сыйлар бар экен, э? Гүлдөрү да ар түрдүү экен, э? Гүлү да ар түрдүү, бул жерде белгилен размери да ар түрдүү. Мол 1 сантиметрден баштап, ондойнун 15 сантиметрге чейинки түрлөрү бар. Тандай бериш керек экен, э? Ошондой эле азыр кошумча молдой комплект келе баштады. Бул уже полный плинтустары. Ушулар сонунго, э? Мунун түстөрүн көрсөңүз, бул бардык паркетке ылайыкташкан. Азыркары кандай гана эшик болбосун, пол болбосун,
Patsiyet kılıptan da görüyoruz. Barına özüne buna tüsü çöt. Aktarı da var ekene. Aktar, bunu kalasanız özünüz her türlü tüsü boya koyun olaydı. Bunlar patologa geçse gerek ha? Bu patolog azar ұшындай классика іштерді бастады. Мұрда гипстен ұшындай болшы, азыр полиуретан орнына келгендіктен гипс біраз ордын жоғата бастады десек те болшы да ұқшайды. Негізі бұл айбай жақсы материал екен. Пенополистирол бұл жеңіл баяғы пенадан жасалған. Бұлардың бағалардан өте төмен 20 сомнан 100 сомға шейін. Полиуретандарчы? Полиуретан 200 сомнан 1000 сомға шейінгі бағада. Uzunluğu жағынан ұқтасыз. Пенополистирол бұл 2 метр болса, бұл 2 метр 40 сантиметр. 40 сантиметр қосылады екен. Түсінікті. Түсінікті. Менің чабойлардың көбін еле көріп шықтық ұқсайды. Краскаларды сіздерден подбор қылса болады? Бізде ана сыртқа шұғыл қосымша краскада таңдасаңыздар болады. Барлық таңдаған абойға потолок олығы, дуалға олығы. Айтқан 3000-ге жақын түс бар. 3000 абойға 3000 түс менен компьютерде таңдап, так кошол түсүн чыгарып бере аласыз. Каяктын краскасы? Краска Турцияныкы болот. Баасы ол өзү да чыгарылган же Казакстанга караганда бир аз салыштырмалуу баасы кымбатыраак болушу мүмкүн, бирок мунун сапаты иштеткенде байкайсыздар. Сапатын иштеткенде анан байкайсыз. Иштеткенде анан байкайсыздар. Жакшы жери бул краскадын үстүнөн дагы кошумча жууган болот. Кыргызстанда, Казакстанда өндүрүлгөн краскаларды жууган болбойт. Бул биздин азыркы эле водоэмульсионная краска дейт, водоэмульсионная бул айтканча биздин Кыргызстанда Казакстандан чыгарылгандардыкы жөн эле жанагы акиташты эритип аралаштырып койгон сыяктуу болуп билинет. Бул краска силиконовый пропиткасы бар ичинде, муну жармаштырганда как будто сырты пластиковый эффект берет дубалга краскалаганда и муну жууса боло берет. Жууса боло берет. Ар күнү иштейсиздерби? Күнүгө иштейбиз, иш убактыбыз 9-дан 6-га чейин дем алышсыз. Майрам күндөрү гана жабылбасак, калган күндөрү толук иш алып барабыз. Сиздерде бардык бул абойлордун, башка курулуш материалдардын баасы көрсөтүлгөн баада гана сатылабы же мындай по-свойски кылып сүйлөшсө болобу? Базарский кылып же мындай арзандатып көбүрөөк алса дегендей, андай вариант жокпу? Бул магазин болгон менен базардын эле бул дагы бир түрү. Современный десек болот. Бул жакта дагы кадимкидей эле соодалашып, баасын түшүрүп, арзандатып беребиз. Арзандатып бересиздер. Буюрса, а? Жакшы. Анда кардарлар тез кабардын атынан келет. Рахмат. Менин атымдан келет. Ушул эшиктен киргенде эле сизди сурайт буюрса. Эшикти тээп киресиздер дагы, дайырды сурайсыздар, башкаларды сурайсыздар. Тез кабардын атынан келдик деп кирип келе бересиздер, туугандар. Ошентип кирип келишет, анан жакшылап консультация берип, кайсы комнатага кандай абойду жабыштырыш керек, анын вкусу кандай, кандай болуш керек, бир катар консультация бериңиздер, ошого карап алсын. Келген ар бир кардардын кандай кыялын орнотабыз. Буюрса. Болушунча таап берген аракет кылабыз. Рахмат. Мен сизге ийгилик каалайм. Экранда телефон номерларга чалып, байланышып келе берет экен. Буюрса, жакшылап тейлеп күтүп узатасыздар. Рахмат. Дагы бир айта кетчү нерсе, келип көрө албагандарга, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жол болсом, телефон номерден байланышып билсе болот. WhatsApp, Instagram тарыбыз бар. Андан сырткары биздин өзүбүздүн сайтыбыз бар, Damasfera KG деген. Damasfera KG. Эки сайттын бирине кирип көрсө болот. Ушул жерде көрсөтүлгөн бардык товардын ассортимент сайтта көрсөтүлгөн, баалары көрсөтүлгөн, канча количествода бар экени дагы ушул жерде белгиленип кеткен. Интернет магазинден ушул заказ болуп алып келсеңиздер болот. Жалал абаддын кайсы жеринде? Жалал абадта Барпы көчөдө Строй парк соода борборунда 2-нче этажында жайгашкан. Ал жерде дагы Redeco. Дагы Redeco магазин биздин ушул фирмалык дүкөн. Фирмалык дүкөн. Бишкекте? Бишкекте 7-нче микрорайондо Орто Сай базарында Галерея магазини. Галерея магазини. Бишкекте Галерея деп аталат, Ошто Redeco. Жалал абадта да Redeco деп аталат. Рахмат. Аман болуңуз. Келип туруңуздар. Аябай жакшы маалымат бердиңиз. Мен дагы келип турам. Рахмат. Жазга карата келем, э? Келиңиз. Буюрса. Ушундай урматтуу мекендештер, биз кайттык. Redeco Абой маркетиндеги бааларды бир катар көрдүңүздөр. 3000'ге жакын ассортимент бар экен. Эми келиңиздер. Redeco'го баш багыңыздар дагы, абойлорду тандап ала бериңиздер туугандар. Көрүшкөнчө.